Tolugay'dın şoğları carığında, Doğu Uhud'un tübündögü cayığında, baskın geldi aralap izin menen, paygamberim, sen jaşagan aylında. Ulay dubal jaŋırtıp dobuşumda, ıylap ıylap algım geldi boluşunca, çığırına çınar öskön köçülörün, çırak gözün jaşın tökkön konusunda. Sağa baru, beyişke jol, altın tutka, Бирок мени бир ой жейт башка нокта. Күнөөлөрдү жүктөп барып кан тептөгөм сенин кызыл ыйык канын аккан журтка. Үммөтүңмүн, көрүнбөгөн бир адаммын, мусулманмын, кыргыз деген уяданмын. Айыпкерлүү денемди тике тутуп, айылыңа кантип барам, уяламын. Унуткардым көрөңгөлүү сүннөтүңдү, уйку менен өткөрдүм күндө түндү. Көнөр бүгүн мээримиңе муюуп барсам көз кырсалып карап койчу үмүтүңдү.